Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары. 6 февраль калган өлкөбүздөгү акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Садыр Жапаров Чүйдөгү Кой Таш аскер бөлүгүнүн капыстан барып текшерди. Президент Садыр Жапаров Кой Таш аскер бөлүгүнүн планынан тышкары текшерип барды. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Мамлекет башчысы аскер кызматчыларынын кызмат өтөө шарттары жана абалы менен таанышып, командирлер жана жоокерлер менен баарлашкан. Андан тышкары аскер бөлүгүнүн материалдык техникалык базасын жакшыртуу боюнча муктаждыктарына кызыккан. Текшерүүнүн жыйынтыгында бир катар конкреттүү тапшырмалар берилгенин маалымдашты. Жалал Абадда 3 миллион сомдой опуз алады деп кылмыштуу топтун мүчөсү кармалды. Опуз алып акча талап кылган деген шек менен Кирим Төбөл Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Ал Жалал Абад шаарында жабырлануучудан 120 миң сом алып жаткан жеринен колго түшүрүлгөн. Кармалган адам коркутуу жолу менен кала тургунунан 2 миллион 900 миң сом беришин талап кылган. Бул факт боюнча кылмыш жаза кодексинин 208-беренеси опуз алып талап кылуу менен кылмыш иши козголду. Шектүү 12 мартка чейин тергөө абагына киргизилген. Тергөө иштери жүрүп жатат. УКМКнын Жалал Абад облустук башкы башкармалыгы боюнча кылмыштуу топтор тарабынан жабыркагандар болсо кабарлоого чакырган. Малик Аликеевдин апасы уулумдун жаны чыгып бара жатканда ала кет деп кучактадым. 17 жашында мөл мурына экинчи өмүр берип атага чыккан Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Малик Аликеевдин үй бүлөсү маркумдун жакын санаалаштарын, дос туугандарын чакырып Куран окутушту. Күйүткө батып турган маркумдун үй бүлөсү анын акыркы күндөрүн аткарылбай калган тилектерин аттен кылып айтышты. Менин жашым 92-де, атасынан 5 жашында калып калды. Атасына окшоп уулумдан бир нерсе чыгат экен деп сынактарга барып жүрдүк. Улуу эжеси бар, балача деле бейбаштык кылган жок. Жорго мингизип чоңойттум. 13 жашка чыкканда мөлмөлүмгө кирип кетти. Тагдыр ушул экен, ооруду. Операция болду, төшөктө жатып калды. Уулум тирүү болгондо Маликтин апасы 92 жашка чыгып өлүптүр деп той болбойт беле. Андай болбой калды. Уулумдун жаны чыгып баратканда ала кет деп кучактадым. Алган жок дейт сыздаган эне. Бегалиев, Махмудов, Шаршенбеков даңқ орденин алды. Тизме. Президент Садыр Жапаров дене тарбия жана спорт өкүлдөрүн Кыргызстандын мамлекеттик сыйлыктары менен сыйлоо жөнүндө бир катар чечимдерге кол койду. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы билдирди. Президенттин атынан сыйлыктарды министрлик кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров тапшырды. Даңқ ордени менен сыйлангандар: Акчол Махмудов грек-рим күрөшү боюнча улуттук курама команданын мүчөсү, Мелис Турганбаев күрөш федерациясынын президенти, Жоломон Шаршенбеков грек-рим күрөшү боюнча улуттук курама команданын мүчөсү, Канат Бегалиев грек-рим күрөшү боюнча Кыргызстандын эл аралык класстагы спорт чебери, даңқ медал менен сыйлангандар. Эрназар Ахматалиев эркин күрөш боюнча улуттук курама команданын мүчөсү, Ахрор Иминов күрөш федерациясынын вице-президенти, Динара Исаева күрөш федерациясынын вице-президенти, Дайырбек Караяев самбо боюнча улуттук курама команданын мүчөсү, Русланбек Маджинов эркин күрөш боюнча улуттук курама команданын башкы машыктыруучусу, Хаким Махмудов грек-рим күрөшү боюнча машыктыруучу, Сүймөнкул Таабалды уулу эркин күрөш боюнча улуттук курама команданын улук машыктыруучусу, Бекболот Токтогонов самбо боюнча улуттук курама команданын мүчөсү, Артур Сансызбеков самбо боюнча улуттук курама команданын мүчөсү. Атактуу режиссер Геннадий Базаров дүйнөдөн өттү. Кыргыз Республикасынын эл артисти, таланттуу режиссер, кыргыз кино өнөрүнүн корифейи Геннадий Базаров 81 жашында дүйнө салды. Бул тууралуу Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги билдирди. Ал соңку жылдары Кыргыз телефильм чыгармачылык өндүрүштүк кино видео фирмасынын режиссеру, сценаристи болуп иштеген. Базаров кыргыз кино өнөрүндө кыргыз керемети деп аталган гүлдөө доорун жаратуулардын бири. Кыргыз кино өнөрүнүн корифейи, Саманчынын жолу баштаган шедевр чыгармалардын режиссеру. Ал өмүрүнүн 65 жылдан ашуун мезгилин кино өнөрүнө арнаган. Геннадий Базаров 1942 жылы 14 майда Нарын облусунун Атбашы районунда жарык дүйнөгө келген. СССРдин кинематографиясынын отличниги атактуу Саманчынын жолунан башка Каныбек, Жаңылуу, Буктурма, Көчө, Приют для совершеннолетних, Айың, Аномалия өңдүү мыкты фильмдерди жараткан.
Assalamu алейкум, урматтуу Бишкек Сила YouTube каналынын подписчиктери. Өзүңүздөр жакшы билгендей, биз 3-чү турга азыр старт берүүдү алда турабыз. Сиздерге анда эмесе машиналардын жылдары менен, состояниялары менен тааныштырып кетсек, биздин эң главный призибиз Альфард 3 объемдо жылы 2005 Абхазия номерде туугандар. Эми андан соң өтсөк, Honda Inspire Серебрский цветте туугандар. Состояниясы өзүңүздөр көрүп тургандай өтө сонун, жакшы машина. Объему 3, бундагы жылы 2003 туугандар. Суранганыңыздардан Subaru Forester коюп бердик. Фарлары да өтө сонун, состояниясы өтө жакшы. Бунун жылга келсек туугандар, 2002, объем 2 туугандар. Эми көпчүлүгүңүздөр сураныңыздар, портер кой, жакшы портерлерден коюп бергиле деп сураныңыздар. Биз сиздердин суроолоруңуздар боюнча өтө сонун базардан чертип алган портерлердин бирөөсү ушул туугандар. Портер 2 126 жылы 2009 туугандар. Состояниясы өтө жакшы. Андан кийинки Юпсумга келсек туугандар, 7 орунду көпчүлүгүңүздөр сурангансыздар. Юпсум кой, 7 орунду машина кой деп. Родной краска чыгарылган жылы 2002, объему 2-4 туугандар. 7 орунду родной краска достор. Билетти каяктан кантип алам дегендер болсо достор, биздин бул жагыбызда эл карт болот, бул жагыбызда Сбербанк болот Россиядагыларга. Эл картыбыз Арну деп чыгат, Сбербанкыбыз Аклай Абдимиталиповна Ш деп чыгат достор. Ортодогу WhatsAppка чегини жөнөтүп туруп, аты жөнүңүздү жазып койсоңуз болду достор. Ортодогу WhatsAppка дагы единица кылып которуп, любой терминалдардан которсоңуздар болот достор. Бизде общий билеттин баасы 2000 сом болот, Россиядагыларга 2000 рубль болот достор. Билет количествосы 2000 штук болот. Андан сырткары дагы бизде 110 конверт 4000 сомдон болот достор. Жалпысынан 115 штук призибиз болот. 5 машина койгонбуз, состояниялары өтө жакшы. Бардыңыздарга ийгилик каалайбыз, бардыңыздарга оомат, Кудай буйрса, сиздерге уже стартты бердик достор. Депутат Максатбек Сарбагышев Кыргызстандагы чакан кестердин маселесин көтөрдү. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Максатбек Сарбагышев 2023 жылдын Жогорку Кеңешинин отун энергетикалык комплекс жер казынасын пайдалануу жана өнөр жай саясаты боюнча комитеттин мүчөлөрү менен бирге өткөрүлгөн көчмө жыйында Чакан ГЭС ачык акционердик коомун, Лебединов ГЭС жана Аламедин ГЭС 1 энергетикалык объектилеринин ишмердиги менен таанышып, бир катар суроолорду узатып аткарылган иштер тууралуу маалымат алды. Андан соң комитет тарабынан кабыл алган чечимдер жана протоколдук тапшырмалары тууралуу маалымат сураган. Колу бутуңуз жылыбай жатса, буттарыңыз муздап атса, анда инден келди сунуштайбыз. Инден келди шыбаганда, эртең менен шыбасаңыз кечке чейин жылуу жүрөт, кечинде шыбасаңыз таң атканча бутуңуз, денеңиз жылуу жүрөт. Бул сууктарды чыгарат. Хондроз, артрит, артроз жана тамандагы сууктарды чыгарат. Эркектер төшөктө слабый болуп жатса, простатта аз болуп жатса, импотенттин белгилери болуп жатса, бат-бат зара кылып атса, анда чакшыр дарысы өтө жакшы жардам берет. Бул чөптөрдөн жасалган, муну ичкенде биринчи же экинчи күнү таасир бергенин сезесиз. Буну аял кишилерде ичсе болот. Бул жана бөйрөк ооруган циститтерге дагы аял кишилерге жакшы жардам берет. Милициядан журналист Ыдырыс Исаков суракка эмнеге чакыртылганын айтышты. Журналист Ыдырыс Исаков Ош шаардык милициясына сурак берип чыкты. Бул туурасында ал социалдык тармактагы баракчасы аркылуу билдирип, камтама болуп, сурагандардын баарына рахматын айткан. Ал эми Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан Исаков күбө катары суракка чакырылганын билдиришти. Өткөн жумада TikTok сервисинде Альберт деген аккаунт аркылуу кыргыз ойгон уйгур мафиясы Кыргызстанды тоноп жатат деген башкы теманын алкагында кыскача видеоролик жарыяланып, анда Ыдырыс Исаковдун видео кайрылуусу дагы болгон. Бул видео жана анын темасына байланыштуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматына Ыдырыс Исаков 5 февраль күнү күбө катары чакыртылып, кайрылуу качан жасалгандыгы, кайсы уйгур мафиясы тууралуу кеп болуп жаткандыгы суралган. Ыдырыс Исаков видеону жүктөгөн Альберт аттуу интернет колдонуучу тааныбай тургандыгын, видео 2020 жылы элге жасалган кайрылуусунан алынып, монтаждалганын, уйгур мафиясы тууралуу кеп болуп жаткандыгын билбей турганын айтты. Ыдырыс Исаков 1 саатка жетпеген убакытта суракта болгонун кошумчалашты милициядан. Мээрбек Мискенбаев экс-депутат Койташ Арашандын 2000 элине сокес сабатып коргулган.
Мербегеним, Кой Таш окуясы боюнча сот кандай жүрүп жатат, оң жагына жылыш барбы? Учурда ИИМ кызматкерлери сурак берип бүтүштү. Бардыгы биз тарапка эч бир дооматы жок экенин айтышты. Ошол эле учурда УКМКнын Альфа кызматкерлери ошол кагылышууда тишим сынган десе, дагы бирөө көчкө бир тепкен, башка бири урган дешип, ойго келбеген сөздөрдү божурап көрсөтмө берип жатышат. Чын-чынына келгенде ошол эле Альфа кызматкерлери Кой Таш Арашанды 2000 элин сабаты ургулап аткылап, анын ичинде мени да сабашкан. Мындай кордукту секе көрсөткөн да, эгер сот адилеттүү тергей турган болсо, так ушул Альфанын кызматкерлери ошол кездеги УКМК ИИМ башчылары Кашкар Жунушалиев, Орозбек Опунбаев жана эң ана башчысы Сооронбай Жээнбеков соттолушу керек. Бирок баягы эле Сокенин убагындагыдай соттор бир тараптуу карап, жабыркагандар мамлекеттик кызматкерлер болуп жатат. Кашкар Жунушалиев, Орозбек Опунбаев, Сооронбай Жээнбеков сотко келип көрсөтмө бериштиби? Негизи Кой Таш окуясы боюнча соттун аягына чыга турган бир гана жолу бар. Мен сотторго, прокурорлорго сиздер ИИМдин жана УКМКнын кызматкерлерин сурабастан ошондогу иштин башында турган Жунушалиев, Опунбаев жана Сооронбай Асылбек Жээнбековдорду суракка чакыргыла, көрсөтмө берсин деп атам. Соттор анымды укпай эле аларды калкалап аткандай таасир калтырууда. Алмазбек Атамбаевден кабар алып атасыңбы? Акыбалы кандай? Алмазбек Шашеновичтин акыбалын жактоочусу аркылуу сурап жатабыз. Түзүк баары жайында деп айттырып атат. Бирок анын саламаттыгы күндөн күнгө начарлап атса да, духун бийик кармап жүрөт. Биз аны сезип эле турабыз. Ал толук кандуу дарыланууга муктаж жок дегенде азыркы бийлик камкордук кылып, дарыланганга мүмкүнчүлүк бериши керек деп ойлойм. Эмнегедир Атамбаевке бардыгы каршы болуп, түрмөдөн чыгарбай эле аркы дүйнөгө кетиребиз дегендей го. Эртели кеч баары бир Атамбаев акталып чыгып, азыркы коррупционерлердин саткындардын сазайын берет. Бир гана Атамбаев өлкөнү тазалайт деген Мискенбаев Арба Кejи сайтына.